Narын облусунун кире бериши болгон Кочкор районунда 10700 пенсионер болсо, анын 6800'ü карылык боюнча пенсияга чыккандар. Район аймагындагы 17 айылда пенсиялар бийик тоолуу шартта жашап, 3'tön көп балалуу болгон аялдарга 45, ал эми эркектерге 55 жашында чектелет. 17 айылда айылыбыз высокогорный жана льготный менен чыккандар. Аялдар 45, эркектер 55'ten чыккан айылдарыбыз бар. Район ичи болсо эркектер 63 58'ден чыгат. Аялдар 58'ден. Пенсия чектөө боюнча жаш куракты көтөрүү маселеси акыркы убакта коомчулукта кызуу талкууга түштү. Анда Тоолуу райондогу аялдар 48, эркектер 58 жашында чыгат деген божомолдор да бар. Кочкор райондук социалдык фонддун башкармалыгынын иши менен таанышып жатып, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов мындай олуттуу кадамдар 2026 жылдан башталаарын билдирди. Анын айтымында бул реформа жакынкы 5 жыл аралыгында пенсияга чыга тургандарга тиешеси жок. Азыркы пенсионерлерибиздин абалы начарлабайт. Же эртең бир сүгүнү чыга турчу. Бирок мисалы 2026 жылдан баштап балким ошол эле бийик тоолуу аймактарда мурун 3 баланын энеси 45 жашында чыкса, балким мына 48 жашында чыгышы керек болот. Же аял киши 58 жашы эмес эле 60 жашында чыксын. Бунун баардыгын эми убакыт көрсөтөт. Санариптештирүү саамалыктарынын алкагында социалдык фонддун иши да толук электрондук форматка өткөн. Алсак, акыркы 5 жылдан бери Кочкор районунда пенсиялар автоматташтырылган элит программасы аркылуу чектелет. Анын артыкчылыгы пенсияга чыга тургандардын маалыматтары бирдиктүү базага киргизилип, акчасы автоматтык түрдө эсептелип чыгат. Райондук социалдык фонд башкармалыгынын башчысы Эдил Байсаловко маалымат берип жатып, мындай ыкмак кардарлар менен кызматкерлер ортосунда тактыкты камсыздап, акча эсептөөдө ачык айкындуулукка жол ачат деп билдирди. Канча бир 5-6 жыл мурун ар бир пенсионный деланы колго эсептеп, колго таратып келген болсок акчасын, бүт баары через элит программасы аркылуу банкка автоматически өзү кетип турат да. Анан бизде видео камералар бар мынакей. Мындан сырткары министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Кочкор райондук социалдык коргоо жана өнүктүрүү бөлүмүнүн иши менен таанышты. Анда ушул жылдын апрель айынан тарта соц кызматкерлер көбөйтүлгөн айлык маяналарды колдоруна алаарын билдирди. Анын айтымында мамлекет мугалимдерден, дарыгерлерден деги эле социалдык чөйрөдөн акчасын аябайт. Бирок айлык көбөйгөн шартта талап да күчтүү болот деди. Акчабызды аябайбыз, аракетибизди аябайбыз. Негизги максатыбыз ушул. Айлыкты көбөйткөндөн кийин, ошол айлыкты көбөйтүп бергенден кийин президентибиз айткандай талапты да көбөйтөбүз. Анткени биздин эң негизги эле жалгыз үмүтүбүз ушул балдарыбыз билимдүү болуп өсүп чыкса, анан ошол анан баягы дүйнө жүзүн багынса деген сөз. Эми ушул жылдын август айынан тарта башка мамлекеттик кызматкерлердин маянасын көбөйтүү планы бар. Бирок батыш өлкөлөрүндө болуп жаткан саясий экономикалык кырдаалдын учкуну Кыргызстанга да тийип жатат. Мындан улам мерчемделген иштер белгилүү мөөнөткө жылдырылууда. Өлкө кризистен чыгуу үчүн чаралардын планынын үстүндө иштеп жатат. Ага ылайык биринчи кезекте азык түлүк коопсуздугуна көңүл бурулууда. Бирок мамлекет башчысы убадалаган социалдык жөлөк пулдар 2022 жылдын июнь айында көтөрүлөт, деди Байсалов. Биринчи июндан баштап ушул үй бүлөкө көмөк жөлөк пулдары көбөйөт. Албетте стратегиялык биздин партнерубуз, биздин 95% эмгек мигранттарыбыз иштеген Россия Федерациясынын экономикасына, көрүп атасыздар, эл аралык санкциялардан улам өтө чоң сокку болуп көрбөгөндөй булардын экономикасына өтө чоң бир соккулар болуп атат. Ошондуктан улам биринчи кезекте бизде азыркы учурда азык түлүк коопсуздугу маселеси болуп атат. Ошондой антикризисный мералар менен ошол чараларды эметип, ошол сырттан келген шокту ошонун баардыгын жумшартышыбыз керек дегенге биз даярдык көрүп атабыз. Иш сапарынын алкагында Эдил Байсалов райондогу соц тармактын өкүлдөрү менен тар чөйрөдө сүйлөшүү жүргүздү. Айтылган сунуш пикир суроолордо министрлер кабинетине кат түрүндө кайрылууну суранып, тиешелүү тараптарга тапшырма берилерин билдирди. Анара Мамбеткадырова, Бөлөкбай Шеримбеков, Иният Эргешова, ЛТР, Нарын облусу.